Лидерлери, эми сиздер менен сонун бир приложение менен бөлүшүп кетейин. Мына ушул приложенияны установить этип алыңыздар. Мен Тося Маматованын прямой эфирин, ой, история успехасын көрүп отуруп, ушуну таап алдым да. Азыр мен сиздерге көрсөтөм. Вообще сонун приложение экен. Бул приложение менен сиздердин колуңуздар бир 5 саатка бошойт да. Мен мурда 5 саат кетирген ишимди азыр оңой эле автоматически ушул Промо Флоу деген приложение аркылуу кылып атам. Бул приложение жөнүндө айтып кете турган болсом, мына ачканыңыздардан кийин өзүңүздөрдүн Инстаграм аккаунтуңуздарды регистрация кылып коесуздар. Автоматически адамдарга подписка болот, отписка болот, лайк басат, комментарий жазат экен. Мына эки кнопкасын пока иштетип көрө элекмин. Лайк бастырдым, бүт адамдарга лайк басып чыкты. Азыр эми подписка болуп атат. Азыркы учурда кылып аткан иши мына айланып атат да, кылып аткан иши подписка кылып атат. Мына көрдүңүздөрбү, мына адамдарга подписка кылып атат. Сурады кимдин эмесине деп, бир аккаунтту таап берип койдум. Ошонун аккаунтуна баягы өзү лайк бастыргам да, биринчичи лайк баскан аккаунтунан монтип туруп кайра эле неме кылдым, подписка болуп чыгып, ушунун подписчиктерине дедим. Подписка кылып чыгып атат. Вообще сонун приложение экен. Анан кийин сизге көбүнчө лайк баскан адамдарга өзү автоматически лайк басып коет экен. Бул приложенияны сөзсүз установить этип колдонуңуздар. Сунушуңуздарды жазып койсоңуздар болот экен. Мисалы үчүн, сизге автоматически подписка болгон адамдарга дагы сунуштарды жазып кете берет экенсиз. Мисалы, гиф оюндарга катышканыңызда сизге келет го, саламатсызбы деп туруп эле жазып, ар бирине бирден жазып чыгат элем да мурдачы. Азыр эми мына приложениянын жардамы менен автоматташтырып коемун. Вообще сонун экен, мага өлгүдөй жагып атат. Шаблондор жасаса болот экен.